Assalamu alaikum, urmatlı dostlar. Assalamu alaikum, urmatlı bizden kanalın жылқы сүйүүчүлөрү. Dostlar, bugün biz Uluk Mırza'nın janындabыз. Köpten beri жанагы Улуктун улагынан bir кысасы 1-2 жумадан бeri чыга элек Улук Мырза бүгүнкү чыгарылышта туугандар жаңы аттарды алып келип чыгам деп отурат. Азыр достор ушул аттар боюнча силерге маалымат берели, канча ат чыгат экенин сурайлы. Сындуу келишкен чоң аттар бүгүнкү чыгарылышта чыгат экен. Анда баштайлы. Улук Мырза, ассаламу алейкум. Кандай жакшы, тынчсыңбы? Тойду өткөрүп алдыңбы? Баары жакшы Улук Мырза. Бүгүнкү биздин чыгарылыш боюнча айт Улук. Канча ат чыгат? Бүгүн 2 ат чыгат. 2 ат чыгат, Мына көк ат жанагы улакта жүргөн ак кула эмеспи? Жок. Ал эмес, Ошого окшош. Ошо окшош экен. Аны ал каякта турат Улук? Ал үйдө. Үйдө. Бир көрүп койсок болобу? Ал атты өтө баасы чоң ат деди. Баасы да чоң, аттын өзү да жакшы да улак. Өзү да күчтүү. Любой жерге ака жарай. Жүгүрөт. Жанагы алтын курга таштаган деп уктум го. Алтын кур, сорундары көп ат. Сорундары көп. Улак өтө эле күчтүү. Улак күчтүү. Ошондо булат ак куладан калышпайбы? Ошондо сондай эле. Ошондой эле. Бул атты азыр минип чыгарат окшойсуң Улук, Минип чыгарабыз. Минип чыгарабыз. Бою канча чыгат? Жашы кандай бул аттын? Булат жашы боюнча жазга 5 жаш ата. Жазга 5 жаш, эки асы. Жаңасы болот да жаз. Мына кулун тиштери бар. Азыр үстү кичине сайып тур, Астын сайган азыр. Пародасы кандай Улукбай? Пародасын Билбейсиң, Азыр атты бир минип көрсөтчү, анда минели дагы бул аттын канчалык улагы бар, же болбосо үйүрү бар, ошол боюнча сурайлы. Кайманаты барбы Улукбай? Көкчө. Көкчө эле, Көкчө. Кыргызча эле койдуң. Кыргызча. Мына туугандар, көкчө. Бою канча чыгат? 1.68 гарантия. Мына достор, атка баа берип, ушул атты көрүңүздөр. Азыр улагы барбы, сурайлы, ат кандай экен комментарийге жазыңыздар. 2 ат чыгат деди. Көрөбүз. 2 аттын тең кандай экенин силер менен чогуу байкайбыз. Жаңы үйрөнчүк. Улагы жок ошондо. Улагы жок. Аз дагы сурайлы туугандар. Жооштугу жоош булук. Өткөндө улакка бардыбы, бул барбадыбы? Бул барбады, Бул жаңы. Улак көрөлөк. Көрөлөк экен. Айтышы боюнча улак көрөлөк дейт. Улак көрөлөк дейт, Туугандар, аттын эми буту колунун канчалык тазалыгында тартабы. Буттары тазабы? Буттары таптаза. Жеп ичтери жакшы. Күлүктүгү кандай экен? Үйүргө коюлуп туруп коюлбаптырбы? Үйгө жок. Коюлу элек, Мен сурабадым дагы. Сурабадың дагы. Мына туугандар, чисто мындай сындуу ат экен. Үйгө чыш керек да, жакшат болот. Куда кааласа жакшат болот, Көкчө. Мына туугандар, 1-номердеги ушул ат. Эми баасын сурап коелу, баасы канчага коюлат? Билип коелу. Эми Улук баасын айтчы. 350 миң сом, Кеми болот да. Бир акырын бастырчы. Арт жагынан дагы сынап коелу. Ондо тарбия керек экен бул атка. Чоң аттын, көкчөнүн жакшы кылып тарбиялаган болсо, аттын баскан басыктары. Мына тоң. Жүгүрүшүн да билбейт да бул жагы. Жүгүрүшүн да канча билбейт экен, Жаңы үйдө өтүлөт да. Жаңы үйдө. Бирок Куда кааласа тарбиялап койсо болот да, жакшы кылып, Болот. Күндө минут атасыңарбы? Мени шотат балдар. Балдар минут атышат. Туугандар, бул 1-номердеги ат болду, 350 миң сом. Буттар таптазабы? Таптаза. Доллар менен да мен жазып өтөм туугандар. Кимге керек болгон болсо, ушундай ат алам дегендер болсо, чоң аттан караштыргандар болсо, туугандар байланыша бериңиздер. Анда экинчи атты көрсөтөбүз Улук. Экинчи аттагы биздин катарыбызга келип калды, аттардын катарында турду туугандар. Азыр бул ат боюнча биз сурайбыз Улуктан.
Күрөн кашка, сыны жакшы. Мына жерде көзгө көрүнүктүү бир 802 деген табыра турат. Мына көрүңүздөр туугандар. Бул 1802 окшойт улуга? 1802. Ошондо бул бышты окшойт. Бышты. Бышты. Бул бышты боюнча маалымат бер улук. Кандай ат экен? Бул бышты колундугудан бери ошо бир колдо багылган тай. Колундан бери 3 жылдан бери бир колдо багылган. Так. Ошо үйрөтүш керек акечине. Тарбиялаш керек. Тарбиялаш керек. Бул бою канча чыгат ушу тапта? Билбейм, 60 70 бар. Şu 65'tin plus eкен da? Plus da. Plus. Sındı nerse eкен ha uluğa? Күчтүү нерсе. Күчтүү нерсе. Эми үйрөтүш керек муну. Бул жаңы эле минилип атабы ошондо? Жаңы эле. Чуркаштары кандай экен? Жакшы, жеңил. Жеңилби? Жеңил. Мына достор, бастырчы. Бастыктарын бир сыра көрүп коелу. Бери. Аркаңкы оң туягында агы бар. Ушул күрөн кашка. Кличкасы барбы жокпу? Рембо. Рембо. Арт жагынан караңыздар. Туугандар, эми Рембонун азыр баасын айтабыз. Жооштугун сурайбыз. Аттын кандай пейилдери бар, жаман пейил. Аттын кетиши жакшы экен. Бирок тарбияны дагы бериш керек буга. Акырын басылып келчү улук. Мына туугандар. Бою 1.65'tin плюс экен. Аттын ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу зор. Жооштугучу? Жооштугу дагы жакшы. Жанагы улагыңда бардыбы барбадыбы болот? Барды, судьялар менен жүрдү. Судьялар менен жүрдү. Мына туугандар, эми бул салышып кичине кичине үйрөтүш койду. Эми аз буларда жүрөк деген миң да. Корку сезим кандай экен? Жок, андай нерсе жок. Только вперед бул дагы. Үйрөтүш керек муну. Үйрөтүш керек да. Оздорун кичине нарбиялык үйрөтүш керек. Тарбиядан бериш керек да буга. Мына достор, азыр эми баасына келип, кезек келип жетип калды. Экинчи номердеги бул Рембо деген күрөн кашканын баасын сурап коелу эми. Баасын канча дедиң улук? Буну 6,5 миң. 6,5 миң доллар, а? Бул бүтөсү жакшы, эми үйрөтүп алса чоң улакка жыйындага жарайт. Кудай кааласа. Мына туугандар, 6,5 миң доллар. Бул бүгүнкү чыгарылышта эки ат кимге жакты туугандар, аны комментарийге жазып көрсөтүңүздөр. Же болбосо лайк деген белгини баса кетиңиздер, эгерде аттар жаккан болсо туугандар. Мына аттын буттарын жакындан бир көрсөтөйүн. Эч кандай ишик нерсе жок, а? Таптаза. Басырып коем. Мына туугандар. Мына туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз достор ушуну менен эки атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгарабыз. Аттар жаккан болсо туугандар лайк баса кетиңиздер. Бүгүнкү биздин чыгарылышты ушул Муз каналы алып тартып көрсөтүп берди. Görüşкөнгө чейин достор.